Туура, мен «Ата журт» партиясынан баргам. Камчыке деп коебуз биз эми, Камчыбек Кыдыршаевичти 10-жылда колдогом, ачык колдогом, аны баардыгы билет. Камалганда да колдогом, билет өзү. Камчы сыйлайм, биз агайыныбыз. «Ата журт» партияны мен сыйлайм. Анан мен бүгүнкү күндө аткаруу бийлигинде отурам. Мен Жогорку Кеңешке барамбы, барбаймбы, аны мен ойлоно элекмин. Бүгүнкү күндө өзүмө жараша абдан көп тапшырмам бар элге. 20-жылдагы мына азыр иш чараларды иштеп атабыз, абдан көп иш чараларды түзүп атабыз. Кандай жумуштарды кылабыз, кандай иш чараларды аткарабыз, дагы кандай жумуштар башталган, ошонун аягына кантип чыгабыз, мен ошо менен алекмин. Жогорку Кеңеш боюнча бүгүнкү күндө ойлоно элекмин. Буюрса, баардыгын убакыт көрсөтөт. Бирок мен азыр аткаруу бийлигинде өз ордумда иштеп атам.